Манистрим: доллар 88 сом 70 тыйын, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 95,2, фунт 112 сом. Саламатсызбы, урматтуу көрөрман! 10 май 2024 жыл, Бишкек шаары, кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Рубль бир аз түшүп атыптыр, туугандар, капаланбайбыз, балким көтөрүлүп калат. Бүгүнкү күнгө жума банкта Бай Түшүм банк: доллар 88 сом 30 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 95 тыйын. Сайс ЛТД, бул жерде доллар 88 сом 70 тыйын, евро 95 сом, рубль 93,9 тыйын. Эң ылдый ушул жерде алып атат рубльди сатуу 95,4. Сити акча алмаштыруу жайында доллар 88 сом 70 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 95,2 тыйын, лира 2 сом 70 тыйын. Финка банк, бул жерде доллар 88 сом 35 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 95 тыйын, казак теңгеси 0,14 тыйын. Партнер акча алмаштыруу жайында доллар 88 сом 70 тыйын, евро 95 сом, рубль 95,1 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду.